Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma abad. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Biz oyla jön ele yaşap atabız dep turgandar. Bu çoğun жаңылыш. Biz bu dünyada amal kılıp atabız. Kalaysızbı, kalabайсызбы, siz süylep atасыз, жеп атасыз, көрүп атасыз, ойлонуп атасыз, кармап атасыз, басып атасыз, уктап атасыз, жуунуп атасыз, мамиле кылып атасыз. Bunun бардыгы жазылат. Ошонун туура, эң туура Аллага жаккан жолду Мухаммад Расулулла алып келген. Эртеге кыямат күнү ар бир жан өзүнүн кылган ишине жараша Аллахын тарабынан акысы берилет. Лаха ма касабат ва алейха мактасабат. Ар бир жан жакшы иш кылса пайдасы өзү үчүн, ар бир жан жаман иш кылса зыяны өзү үчүн. Пайдасы дагы жакшы иштин өзүңүзгө. Куран окусаңыз пайдасы өзүңүзгө. Окубасаңыз зыяны өзүңүзгө. Намаз окусаңыз пайдасы өзүңүзгө. Окубасаңыз зыяны өзүңүзгө. Башка эмес. Күнөөдөн сактансаңыз пайдасы өзүңүзгө. Күнөөдөн сактанбасаңыз зыяны өзүңүзгө. Башка эмес тугандар. Пайда эмне, зыян эмне? Куран-ы Карим, Фуркан, Тибян бардыгын ачыктоочу, көрсөтүп койгон, ак менен караны. Бардыгын. Пайгамбарыбыз айтып койгон: "Ал-халалу баййинун, вал-хараму баййинун." Адал ачык айкын. Чын сүйлөсөңүз пайдасы өзүңүз үчүн, өзүңүз үчүн. Кызмат кылсаңыз пайдасы өзүңүз үчүн. Жалган сүйлөсөңүз зыяны өзүңүз үчүн. Арам дагы ачык айкын, адал дагы ачык айкын. Ин ахсантум ахсантум ли анфусикум. Жакшы иш кылсаңар, пайдасы силердин өзүңөр үчүн. Ва ин асаатум фалаха. Жаман иш кылсаңар деле ал өзү. Ошон үчүн биз бу дүйнөгө жакшы иштерди кылуу үчүн келгенбиз. Жакшы иштер кайсы? Жаман иштер кайсы? Билип албайлы. Жакшы иш Мухаммад Расулулла айткан ошо жакшы иш. Пайгамбарыбыз кылган, көрсөткөн, айткан, жолдогон ошол жакшы иш. Кайсы нерсени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул жаман дедиби? Ал жаман иш. Эң акылдуу, эң мээримдүү, эң бактылуу айтып атат. Ошон үчүн Куран-ы Каримде Алла Таала айтып койгон: "Ма я'мал мисқала дарратин хайран яра, ва ма я'мал мисқала дарратин шарран яра." Ким бир кыпындай жакшы иш кылса, аны дагы көрөт. Кыпындай жаман иш кылса, аны дагы көрөт. Ар бир жакшы жамандын акысын биз көрөбүз. Ошону бере турган күн, кыямат күн, ал бере турганы ким өзү? Бадышасы Алла, Малики яумиддин. Малики яумиддин. Албетте Алла Таала мээримдүү, жакшы иш кылгандарды баалайт. Ман жа бил хасанати фалаху ашру амталиха. Ким бир жакшылык кылып келсе, бир эле жакшылык көрбөйт. 10 жакшылык көрөт. Бир риваяттарда келет, 10дон хадисте айтат Пайгамбарыбыз. 10дон 700гө чейин, андан дагы ашырып берет Алла Таала дейт. Жакшылыкты көбөйтүп берет. Көбөйтүп берет. Бул Аллахтын айкөлдөлүгү. Ошон үчүн ишенимде, акыйда, иманда Алла Таала бейишке киргизсе, өзүнүн мээримдүүлүгү менен киргизет. Дозокко киргизсе, адилеттүүлүгү менен киргизет. Алла Тааланын адилеттүүлүгү. Дозокко ылайыктуу иш кылдыңбы? Бара бер эми. Алланын адилеттүүлүгү. Дозокко ылайык иш кылып анан бейишке кирип кетсең, адилетсиз болуп калбайбы Алла Таала? Дозокко ылайыктуу иш кылып жүрөсүң. Бузукулук кылып, арам иштерди кылып, күнөө иштерди кылып, кан төгүп, анан бейишке кирип кетсең, анда адилеттүүлүк каякта калды? Ошон үчүн адилеттүүлүктүн талабы сени дозокко киргизиш керек.
Жакшы иштерди кылдың эле бейишке. Жок, бул жетиштүү эмес. Бизден дагы алгын белектерди деп бул айкөлдүүлүк. Алла Тааланын айкөлдүүлүгү. Андыктан урматтуу угандар, эртеге кыямат күнү ар бирибиз Алланын алдында өзүбүздүн китебибизди өзүбүз окуйбуз. Өзүбүзгө өзүбүз эсептейбиз. Өзүңүз эсептейсиз. Канча жакшы иш кылдыңыз, канча жаман иш кылдыңыз, жазылган өзүңүз эсептейсиз. Икра китабак. Алла Таала айтат Кур'ан-ы Каримде. Китебин алып чыгып беребиз дагы айтабыз, оку китебиңди деп. Кафа би нафсика al-yawm. Бүгүнкү күнү ошо өзүң жетиштүүсүн. Алейка хасиба, кафа алейка хасиба. Өзүң бүгүн эсептегенге жетиштүүсүн сен. Башка күбөлүгүн алып келген кереги жок. Өзүң просто көрөсүн, бардыгын эстейсиң. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Ал күнү инсан бардыгын эстейт. Анткени жазылган да. Акылды ушундай памятты Алла Таала берет. Азыркы видео камераларда бир жума, бир айдыкын жазып коюп атпайбы? Ал жакта андан күчтүү камералар бар да. Так деп ачып берет. Намаз окуп атканыңды дагы көрөсүн, Кур'ан окуп атканыңды дагы көрөсүн, сабакка катышып атканыңды дагы көрөсүн, садака берип атканыңды дагы көрөсүн, дуа кылып атканыңды дагы көрөсүн, умра кылып атканыңды дагы көрөсүн, ата-энеңе кызмат кылып атканыңды дагы көрөсүн, чын сүйлөп атканыңды дагы көрөсүн, адалдан жеп атканыңды дагы көрөсүн, мечитке барып атканыңды дагы көрөсүн, гөр казып атканыңды дагы көрөсүн, суу чыгарып атканыңды дагы көрөсүн, бечаранын жетимдин башын сылап атканды дагы көрөсүн, эки мусулманды элдештирип атканды дагы көрөсүн, бардыгын көрөсүн. Так, берки жагын өтпөйлү. Арак ичип атканыңды дагы көрөсүн, зына кылып атканыңды дагы көрөсүн, кумар ойноп атканыңды дагы көрөсүн, алдап атканыңды дагы көрөсүн, уурдап атканыңды дагы көрөсүн, какшатып атканыңды дагы көрөсүн, шайтандап атканыңды дагы көрөсүн, жыңалаштан атканыңды дагы көрөсүн. Руаният, шайтани бардыгын көрөсүн. Ман я'мал мисқала дарратин хайран яра, ва ман я'мал мисқала дарратин шарран яра. Алла ушундай эреже айтып койду. Бенде алданып калба. Жок элең бар кылганбыз, ишенип эле турасың. Өзүң жашабай эле сага жашоо берилип атат, ишенип эле турасың. Түбөлүктүү жашай бербейсиң, аны деле ишенип эле турасың. Жандарыңан кетип атат, оң жак, сол жак, артыңан, аркаңан өлүп атат, бардыгын көрүп турасың. Сен деле кетем деп эле жашап атасың. 100-150-ге чыксаң деле баары бир кетем деп жашап атасың. Бирок ушуну билип кой, амалыңды оңдо. Жүрүш турушуңду оңдо. Үйдөсүнбү, аялсыңбы, эркексиңби, бийликтесиңби, байлыктасыңбы, больницадасыңбы, базардасыңбы, көчөдөсүңбү, сапардасыңбы, айырмасы жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 24 саат жашоон өткөргөндүн жолун алып келген, таза, адилеттүү, райымдуу, ушундай жашоо. Нурлуу, берекелүү жашоо. Ушунун жолун кара, Анын өкүмүн дагы айтты, анын пайдасын дагы айтты. Бунун өкүмү фарыз, бунуку важип, бунуку сүннөт, бунуку мустахаб, бунуку мубах, бунусу арам, макру тахрими, макру танзихи, мына истакрах, бунусу жа мубах, бардыгын айтты. Бул мустах бардыгын айтты. Өкүмдөрүн, жол жоболорун, эч нерсеси калган жок. Фазилетин айтты, бардыгын айтты, эчтеке калган жок. Чын сүйлөгөндүн пайдасы, жалган сүйлөгөндүн кесепети, экөөнүн тең айтты. Ак никенин пайдасы, зынанын кесепети, экөөнүн тең айтты. Туганчылык, ынтымактын пайдасы, бөлүнүп жарылганын кесепетин, экөөнүн тең айтты. Тугандар, иншалла, келиңиздер, демек ошо китепке жаздырып атабыз. Периштелер жазып атат. Жакшы нерсени көбүрөөк жаздырайлы. Зикирлерди жаздырайлы, дуаларды жаздырайлы. Ихлас менен кылган амалдардын бардыгын, жакшы иштердин бардыгын жаздырайлы. Жаман иштерди жаздырбайлы. Кокустан жаңылыш болуп калса, кокустан ката болуп калса, кокустан күнөө болуп калса, ошон үчүн мусулман күнөө кылды деп айтылбайт. Өзү мусулман күнөө кылбайт экен да. Күнөө болуп калды дейт экен. Мусулмандар эмне болуп калды дейт экен? Күнөө болуп калды дейт экен да. Кара. Ушунчалык мусулман, муъмин, имандын шаны, исламдын даражасы ушунчалык улуу экен, ошого күнөө кылды деген сөз жармашпайт, жакшы көрүнбөйт дейт да, некорректно дейт. Не дейт ана?
Günөө болуп калды дейт. Ана кара. Günөө болуп калды дейт. Ошондой болуп калса, тообаны кечиктирбейли. Нени кечиктирбейли? Тообаны кечиктирбейли. Мусулман günөөсүн жуудурмайынча уктабайт дейт. Мусулман тооба кылмайынча уктабайт. Кайсы күнү туура эмес болуп калдыбы? Жалган сүйлөп алдыбы? Бир нерсе кылып, туура эмес иш кылып алдыбы? Алладан ыйлап, тооба кылып, кечиртмейин, жуумайынча уктабайт. Вот. Ошон үчүн иншалла баарыбыз жакшы иштерди кылганга, жаман иштерди таштаганга ниет кылайлы, дуа кылайлы, аракет кылайлы, чакырайлы. Бири-бирибизге жардам берейли. Жардам беребизби иншалла? Аллахым кабыл кылсын. Өткөнкү сабакта айттык эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бизге ибадатта дагы пайгамбар, даватта дагы пайгамбар, дуада дагы пайгамбар. Ибадатты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдай кылып атабыз. То есть намазды Алла пайгамбарыбыз айтты эле: "Соллу кама раайтумуни усалли". Намаз окугула. Үммөтүнө айтып атат. Силер мени намаз окуп жатканымды көрүп тургандай, ошондой окугула деп буйрук берди. Намазда мурат, максат мааниси алымдар айтат: "Даййину дин тутуңгула". Кама раайтумуни удаййину, кандай мен дин тутунганым карамап турасыңар. Себеп дегенде, бул Аллаху акбар, намаз диндин түркүгү болгондуктан, ибадаттардын эң абзели болгондуктан, ошого мисал кылды дагы, аркасынан бардык ибадаттарды ошого тизди. Пайгамбарыбыз кандай Кур'ан окуса, ошондой окуйлу. Кандай зикир кылса, ошондой кылайлы. Пайгамбарыбыз кандай умрат кылса, ошондой умра. Кандай ажылык кылса, ошондой ажылык. Кандай зекет, ошондой зекет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай ораза тутту, ошондой ораза тутту. Кыскасы айтканда, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ибадатта дагы, дуада дагы бизге пайгамбар. Эмнени сураш керек, ошону да үйрөткөн. Эмнени сурабаш керек, аны да үйрөткөн. Эмнеден пана тилеш керек, аны дагы үйрөткөн. Бардыгын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге имам, бизге үлгү, бизге өрнөк, бизге мисал, бизге жол башчы, бизге көрсөтүүчү, бизди туура жолго салуучу мына. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуасында өткөнкү бир топ адептерди дагы айттык эле. Бүгүн Кудай кааласа ошол дуалардан. Пайгамбарыбыз мындай дуа кылды. Баарыбыз ушу дуаны жатташыбыз керек. Үй бүлө бала чакабызга эң биринчи кезекте үйрөтүшүбүз керек. Андан кийин башка үммөткө жеткириш керек. Бул дуаны караңыз, пайгамбарыбыздын тилинен чыккан берекелүү дуалар барго, бул кабыл болгон дуалар. Башка сиздин дуаңыз, биздин дуаңыз билбейм, мындай болбойбу, канчалык салмагы бар, канчалык ихласы бар, канчалык таасири бар, канчалык нуру бар, биз аны билбейбиз. Бирок пайгамбарыбыздыкын билебиз, бул Алла Тааладан келген вахий. Бул кабыл болгон дуалар, берекелүү дуалар, касиеттүү дуалар. Пайгамбарыбыз айтат: "Аллахумма аслих ли дини аллади хува исмату амри, ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши, ва аслих ли ахирати аллати фиха маади, واجعل حياة زيادة لي من كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر". الله أكبر. يا الله менин динимди оңдо. Динимди оңдо. Аслих ли дини, мен динимди оңдо. Мен үйүмдү оңдоп алдым, машинемди оңдоп алдым, сарайымды оңдоп алдым. Ошо оңдогонго аракет болобу же оңолуп кала береби сарылап турсаңыз эле? Ар бир нерсени оңдогону бар. Канализацияны дагы оңдойт, газды дагы оңдойт, светти дагы оңдойт. Ошого аракет болот, акыл болот, мээнет болот, убакыт кетет, жөн эле боло бербейт. Пайгамбарыбыз эмне дейт? Дуа кылып үйрөтүп атат. Я Алла, мен динимди оңдо. Аллади хува исмату амри. Мен ишимдин сактоолусу ушуда.
бардык ишиңиздин сак болуусу, сакталуусу диниңизде. Демек, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айтты эле бир хадисте: "Ихфадилла яхфадка." Алланын динин сакта, Алла сени сактайт. Сен дүниеңди сактайт, ахиретиңди сактайт, мал мүлкүңдү сактайт, жаныңды сактайт, абийириңди сактайт, бардыгын сактайт. Алланын динин сакта. Алла Тааланын динин Алладан дуалайды: "Я Алла, мен динимди оңдо. Мен ишимдин исмат, маасумият, мындайча айтканда, аны сактоосу ушуда жашылган. Иманыбыз сак болсун десеңиз, ибадатыбыз сак болсун десеңиз, дүниебиз сак болсун десеңиз, мал мүлкүбүз сак болсун десеңиз, акылыбыз сак болсун десеңиз, насылыбыз сак болсун десеңиз, анда диниңизди оңдоңуз. Анда диниңизди оңдоңуз. Ва аслих ли дуньяя, я Алла, мен дүниемди оңдо. Аллати фиха мааши, бул да мен жашоо тиричилигим дүнүйөдө. Дүнүйө келгенде жашоо тиричилигибиз бар да. Ошон үчүн, я Алла, дүнүйөмдү да оңдо, жашоо тиричилигимди оңдо. Берекелүү ырыскы бер, канияттуу ырыскы бер, жакшы турак жай бер, бейпилдик бер, бардыгын. Анткени бу да менин жашоо тиричилигим. Дүнүйөмдү оңдо. Демек, динимди оңдо деп сурайлы, дүнүйөмдү оңдо деп сурайлы, ахиретимди оңдо. Анткени анда мен кайтуучумун. Мен кайтып бара турган жерим маади, ошол жер. Түбөлүктү кала турган жер ахиретим. Ахиретимди оңдо, я Алла. Ахиретти оңдо. Дүнүйө ахиреттин алдында, океандын алдында бир кыпында, бир тамчы. Элестетиңиз. Кабырда канча турабыз билбейбиз. Кабырымды оңдо деп сурап атасыз. Махшардагы кыямат күндү мигдаруху 50 альфа сана, кыямат күндүн бир күнү 50.000 жылга барабар таксыр. Ошол күнүмдү оңдо деп сурап атасыз. 50.000 жыл. Куранда эмне дейт? 50 альф сана. Мына дүниөнүн өмүрү бар го, ар ким ар нерсени айта берет, 7000ден ашпайт. Болжолду алымдардын айтуусуна караганда адам атадан бери. Андан көп ашпайт. 7000 жыл менен 50.000 жыл салыштырып көрсөңүз, аны бир күнү 50.000 жыл. Адам алейхиссалам тартып келатат. Кичине барсак эле деме болуп калат. Мына Иса пайгамбардан алдын 2000 жыл, 2022 жыл. Рождество. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дүнүйөдөн кайтып кеткенине 1432 жыл. 1432 жыл. 1432 1414 кылып мына кече келет бул. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Дүнүйөнүн өмүрү бар го, ошо өмүрүнүн күнү батайын эле деп калды" дейт. Күнү батайын эле деп калды дейт. Мен менен кыямат чогуу келгенбиз дейт, мындай эле дейт. Пайгамбарыбыздын келип кетүүсү кыямат кайымдын биринчи белгиси. Кыямат кайымдын эң чоң белгиси пайгамбарыбыздын келип кетүүсү. Анан ар жактан канча калды билбейм. Көз ачып жума турган эле учурлар калды. 1000 жыл бир кылым да, турушунда? Аллахумма салли. 100 жыл бир кылым. Бат эле ал. Ошон үчүн биз сурап атабыз: "Ва аслих ли ахирати аллати фиха маади." Я Алла, мен ахиретимди оңдо. Ушул жерден сурап калайлы. Кабырга барганда кантип сурайсыз? Эмнени сурайсыз? Сурай турган учур денеде жан болгондо ошол учур сурап калыш керек. Денеден жан чыккандан кийин болду, сурай албайсыз. Денеден жан барбы сурап калыш керек. Чыккандан кийин сурай албайсыз. Ошон үчүн Алла Тааладан пайгамбарыбыз бул дуасында бизге үйрөтүп атат: диндин оңолусун сура, дүниөнүн оңолусун сура, ахиретиңдин оңолусун сура. Карачы. Диндин оңолусуна баарыбыз ишибиз ошол жерде экен. Дүниөнүн оңолусуна жашоо тиричилигибиз ошол жерде экен. Ахиретибиздин оңолусу кайтып түбөлүктү калуучу жерибиз ошол жак экен. Махшарыбызды, пилсиратыбызды оңдо, я Алла, ахиретибизди оңдо деп. Андан кийин караңыз. Ваджал хаята зиядатан ли мин кулли хайр. Аллаху акбар.
Ya Allah, men ömürümдү көбөйт. Эмне де көбөйт? Ар бир жакшылыкта ömürümдү көбөйт. Жакшы иштерде мен бүгүнкү күнгө караганда эртеңки күнүндө жакшы иш көп болсун. Бүрсү күнү андан көп болсун. Наркы күнү андан көп болсун. Наркы апта андан көп болсун. Наркы ай андан көп болсун. Жакшы иштеримди, я Алла, жакшы иштеримди. Ömürümдү көбөйт. Эмнеде? Жакшы иштеримди. Важ'аль маута. Өлүмдү важ'аль маута рахатан ли мин кулли шар. Бардык жамандыктан, бардык жамандыктан мен үчүн рахат кылып кой. Өлүмдү рахат кылып кой мага. Бейпил рахаттана турган кылып кой өлүмдү. Бардык жамандык иш кылгандан көрөк мен өлүм менен рахаттанып кетип кала берейин. Өзүмдү түбөлүккө, дозокко, отунга даярдабай, жаман иштерди кылып, арам иштерди кылып, адам өлтүрүп, алда арам иштерди кылып туган, бузукулук кылып, өзүмдү дозоктун отунуна даярдабай, өлүмдү мага рахат кылып бер деп атат. Анан көрөк мына. Карачы мына дуаны. Ар бир жакшылыкта ömürümdү көбөйт. Жамандык боло турган болсо, я Алла, булардан мени бошотуп рахат берип кой дейт. Тугандар, жакшы адам бар го, ыймандуу адам бар го. Угуп туруңуз. Ага өлүмдөн өткөн жакшы белек жок. Жаман адамга өлүмдөн коркунучтуу кабар жок. Жакшы түшүнүп алайлы. Аллаху акбар. Жакшы адам болойлу, ыймандуу, амали салих менен жашайлы. Эртеби кеч өлүм келсе, андан өткөн белек жок бизде. Андан өткөн жакшы белек жок. Жакшы адамга келет эрте, мен 100гө чыгайлы, 200гө чыгайланайын. Эртең өл деп аткан эч ким жери жок. Эгерде жаман адам боло турган болсо билип коян, ал жагында билип коян. Анда өлүмдөн келгенде андан жаман кабар жок ага. Бул жерде эмес, тиягы чатак деген сөз. Мына пайгамбарыбыз кандай дуа кылды. Ушу дуаны жаттайлы, эмне кылайлы таксырлар? Эми сабактын бир натыйжасы болсун, мен дагы жаттайын. Сиздер дагы жаттаңыздар. Үй бүлө бала чакабызга да жаттатайлы, айтайлы. Анан кийин колубуздан келишинче кимге жолуксак, ар нерсени сүйлөй бербей, саясатта азыр ошондой го азырчы эми. Инстаграмдан эмне болду, эми эмне болсо ошо болсун, мына жаттап алайлы. Эмне болсо ошол болсун эми. Жалган сүйлөп күнөө алып, жалганды угуп күнөө алып, анан көрөк хакты, акыйкатты, чындыкты, ушуну сүйлөп, сооп алып, ушуну айтып, сооп албайлы анан көрөк. Сиз айтыңыз, мен угайын, мен сооп алам. Ошон үчүн диндин сөзү айтылгандачы текеберленбең. Уксаңыз сооп аласыз. Деп уккысы келбей калат го, андай болбойлу. Жок. Айтканда дагы тажабайлы, укканда дагы чарчабайлы. Биз алхамдулилlah ошон үчүн иншалла мына дуаларды жаттайлы. Аз болсо да ар ким тартып атат, карап атат. Азыр алхамдулилlah жакшы Алла Таала бизге ушундай илим алганга, жаттап амал кылганга технология жеңилдиктерди берип койду. Ачып алып токтотуп ам жазсаң болот бардыгын, Бир жолу Гайратулла ошого неме кылып коет экен, басып коет экен, болду. 100 жолу кайталап берет экен да сага. Зерикпей. Ошондойбу? 100 жолу кайталап берет экен. Алхамдулилlah. 1000ге коюп койсоң 1000 жолу кайталайт экен. Миңе сиңип эле калат да. Алла Таала ушундай биздей жалкоо, ыйманы алсыз, ахиретти унутуп калгандарга ушундай Алла Таалам жеңил кылып берип койду да бизге. Эми келиңиздер, кичине мыналарды жаттайлы. Ушу биздин пайдабыз ушу болсун. Илимге келдик, талимге келдик, сабакка келдик, ыйман мажлисине келдик, ахиретти курайлы деп келдик. Алхамдулилlah. Бул өтө улуу бакыт таксыр. Өтө улуу бакыт болчу. Ушу сезим менен келишибиз керек да. Бейиштин бакчасы деген буну пайгамбарыбыз. Не деген? Бейиштин бакчасы деген буну. Бул базар эмес да бул. Бул мечит Алла Тааланын эң сүйкүмдүү жери деген. Аллаху акбар. Улуу амалдардан бир намаздан кийин экинчи намазга чейин күтүп отуруу деген. Жөн эле күтүп отурбай, Кур'ан, хадисти угуп күтүп отуруу. Ибадатта күтүп отуруу. Бул башка. Бул кафаратка кирет, күнөөлөр кечирилүүсүнө. Ошон үчүн иншалла бир эле ушу отурганыбызда канча деген касиеттүү амалдар, нурлар Алла Тааланын тарабынан руханияттар.
Keyingi экинчи дуа. Робби а'инни ва ла ту'ин алайя, вансурни ва ла тансур алайя, вамкур ли ва ла тамкур алайя, вахдини ва яссир ли ал-худа, вансурни ала ман бага алайя. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай да дуа үйрөткөн бизге. О Роббу, мага жардам бер. Мага жардам бер. Мага каршы менин душманыма жардам бербе. Жардам бер деп Алла субханаху ва тааладан жардам сурап атабыз. Алла субханаху ва тааладан колдоо сурап атабыз. Я Алла, мени колдогун. Мени колдогун. Мага каршы душмандарды колдоп койбо. Мага жардам бер. Мага каршы душмандарымы ага жардам берип койбо. Вамкур ли ва ла тамкур алейя. Айла амал. Я Алла, менин пайдама, мындайча айтканда, душмандарды мындай мындай дептир. Ва алхиq makrак би а'дай ла би. Өзү айла амалды Алла Таалага айтылынбайт. Бирок Алла субханаху ва таала кейбир айла амалдар бар, мындай айла амал кылгандар. Ошонукун өзүнө кайтарып коет Алла субханаху ва таала. Алла Таала маккар эмес. Ким Алланы алдайм десе, Алла алданбайт. Ушуну билиңиз. Алла алданбайт. Алла унутпайт. Алла субханаху ва таала унутпайт. Алла Таала унутпайт. Жакшылыгыңызды да унутпайт, жамандыгыңызды да унутпайт аксар. Иман тобаны берекеси ушундай, сизди жамандыгыңызды унуттуртуп коет. Бул алхамдулилlah. Ошон үчүн иншалла карап туруп, мына жерде айтып атканы, я Алла, өзүңдүн айла амал менин душмандарыма кылгын, мага кылбагын. Алар айла амал кылса, ошого жараша кылат деген сөз. Бунун мааниси вамкур ли ма'наху жази. Ман макара алейя, ким мага айла амал кылса, ошонун жазасын бер деген сөз экен да. Себеп мен билбеймин, я Алла, кимиси мага айла амал кылат. Ким шайтандын досу, кимиси шайтанды угуп мага жаман кылып коёр, айла амал кылып коёр, мен билбеймин, я Алла. Бирок сенен суранарым, ким мага айла амал кыла турган болсо, ошонун жазасын бер. Ошонун айла амалын өзүнө кайтар деген дуа. Вахдини, я Алла, мага хидаят бер. Мени туура жолго сал деп дуа кылышыбыз керек экен. Туура жолго сал. Ва яссир ли ал-худа, туура жолду мен үчүн жеңил кылгын, я Алла. Мага ушу туура жол оор болуп калбасын. Арам иш мага жеңил болуп калбасын. Алла Тааладан туура иштин жеңилдигин сурайлы. Намаз окуу мага жеңил болсун, орозо тутуу жеңил болсун, чын сүйлөгөн мага жеңил болсун. Мечитке келүү, Куран окуган мага жеңил болсун. Ушу мен жүк көтөргөндөй болуп келбейин да. Кыйналып келбейин да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не дейт? Риваяттарда келет. Момун адам мечитте кандай экен? Судагы балыктай. Судагы балыктай. Мунафык адам капаздагы куштай. Кысылып, тез чыгайын эле деп турат да. Андай болбош керек. Андай болбош керек. Жумуштар бол, мейли чыгыңыз, бирок кысылбай чыгыңыз, нормальный чыгыңыз, мындай. Базарга барсаңыз рахаттанып отурасыз го. Бардыгын ачып койгон, чай, нан, бул жактан өтүп атат. Жумуртка, тияк, буяк, бейиштин ичинде отургандай отурат. Мешитке киргенде ушу кысылып чыкканга экен. Биздин жүрөгүбүздө андай болуш керек. Эмне үчүн? Жүрөгүбүзгө ыйман орной турган болсочу, мечиттен чыгыш кыйын болуп калат. Аргасыз чыгып туруп, бала чакамды багышым керек деп чыгабыз. Үйгө барып жатып келейин деп чыгабыз. Болсо мечитке жүрөк сого берет. Жумуштабы? Мечитке согуп турат. Тык. Жумуш бүтсө эле келем. Мен башка жака бара албайм. Казино, кумаркана, карта-парта, мен ал жака бара албайм мен. Мечитке келет, арам жака барбайт ала. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып атат, эмне деп, кандай сонун дуа берип атат. Я Алла, хидаят бер, туура жол бер, мени туура жолго сал. Ошо туура жолду мен үчүн жеңил кыл. Мага оор болбосун. Мен алсызмын. Мен алсызмын деп. Вансурни ала ман бага алейя. Ким мага тоңмоюндук кылса, ким мага аша чаап зулумдук кылса, ошого каршы мага жардам бергин. Кайрат бергин мага. Андан кийинки дуа. Робби жаални лака даккаран.
Ya Allah, seni meni ушундай кылгын сен. Өтө сени көп эстечү кылып койчу мени. Аз эстей тургандардан эмес, көп эстей тургандардан кыл. Лака шаккаран, саңа көп шүгүр кылуучулардан кыл мени. Аз шүгүр кылуучу эмес, жылына бир жолу шүгүр кылгандардан эмес. Жоса, айда эстегенде шүгүр кыла турган. Жок. Я Алла, күн сайын, саат сайын, минута сайын саңа шүгүр кылуучу. Өтө көп шүгүр кылуучу, шаккаран дейт. Не дейт? Ya Allah. Өтө көп шүгүр кылуучулардан кылган. Макул? Лака рахабан. Ya Allah, сенин өтө көп коркуучулардан кылган. Митваан лака, баш ийүүчүлөрдөн кылган өзүңө. Мухбитан илейка, өзүңө моюн сунуучулардан кылган. Авваха муниба, өзүңө көп кайтуучулардан кылган. Мына бул жерде айтып атат, биз Алладан сурашыбыз керек экен ушуну. Сурабай эле жүрө берип турбайбызбы? Сурайлы. Бүгүндөн баштап сурайлы. Ушуга чейин ким сурап атса, машалла, нур үстүнө нур. Мана ону биз азамат деп айтсак болот, суктансак болот. Ал киши менен сыймыктансак болот. Ошондой инилерибиз бар. Ушундай эже карындашыбыз да бар деп. Сыймыктанабыз мынандай дуаларды кылгандарга. Я, алхамдулилла деп. Биз эмес, о периштелер сыймыктанат ал менен. Сиз мени айтып атасыз. Алла айтып атат. Фадкуруни адкуркум. Мени эстегеле, мен да силерди эстейин. Ким Алланы 10 жолу эстесе, Алланы 10 жолу. 100 жолу болсо, 100, 1000 жолу болсо, 1000. Туган. Бизди эми карап туруңуз. Сизди үйдө отуруп бир эстеп койсок, сизди жакшылыгыңызды эстедик десек, канча сүйүнүп каласыз, Я, туурабы? Сизди жакшы сөз айтып аттык эле, азыр эле мына сүйлөшүп аттык эле сиз тууралуу жакшы сөз менен. Канча сүйүнөсүз, Периштелер эмес, Алла өзү эстеп атса, кандай дейсиз? Эмнеде мындай да? Эгерде сиз Алланы эстебей койсоңуз, Алла сизди унутуп калбайт. Эстесеңиз дагы эстейт, эстебесеңиз деле эстейт. Бирок кеп мындай. Сиз Алланы эстесеңиз, Алла сизди сүйүп эстейт. Алла сизди жакшы көрүп эстейт, ыраазы болуп эстейт. Хидаяты менен эстейт, бейиши менен эстейт сизгечи, жакшылыгы менен. Алла Таала унутуудан таза зат. Сиз эстебей койсоңуз деле Алла субханаху ва таала бирок сизден нааразы болуп эстейт таксы. Кеп ушул жерде болуп атпайбы? Ошон үчүн мына жердеги кээ бир адамды биз дуа кыл, эстейли ушуну. Мына дуаны кылайлы, дуа кылсак анан кийин эстейбиз да. Сурабасак, Аллага кайрылбасак, эмне деп айтканды билбесек, кантип эстейбиз анан? Алладан эмнени сурашыбыз керек экен? Пайгамбарыбыз ушуну үйрөтүп атат. Робби жаални лака заккаран. Я Алла, мени өзүңдү көп эстечүлөрдөн кылгын. Көп эстечү кылып койгон, мени ошондой кылып койчу, Алла. Өзүңдү көп эстечү. Бул бир. Экинчиси лака шаккаран. Өзүңө көп шүгүр кылуучу. Лака рахабан. Өзүңдөн көп коркуучулардан кылгын, я. Мен дүниянын инфляциясынан доллар кымбаттап кеткенден коркпой эле коюн. Я Алла, сенен коркойн. Корона, мына ошон пандемиядан коркпойн, сенен коркойн, я Алла. Я Алладан коркойлу. Өзүңдөн көп коркуучулардан кылгын. Болбосо ким Алладан коркпосо, бардык макулук ошону коркутат деген. Ким Алладан корксо, бардык ошодон коркот деген. Ошон үчүн иншалла биз буга жетишибиз керек, ниет кылышыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. Бирок бирибизге жардам берсек тез жетебиз да. Кандай дейсиң? Бирибизге жардам берсек тез жетебиз. Бирибизге эстетип турсак да. Бир баш, эки баш да. Баары. Ошон үчүн иншалла мына жалпы жамааттагы береке бөлөк да. Жамааттагы касиет бөлөк. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошон үчүн айткан: "Алейкум бил масжид", мечитти бекем кармагыла. Вал жамаа, жамаатты бекем кармагыла. Ва аммати нас, жалпы элди бекем кармагыла. Элден бөлүнбөгүл. Эл менен аралашып жаша. Ошолор менен курулашып, ошолор менен жаша. Мейли, мына жерде мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай деген дуаларды үйрөттү. Я Алла, өзүңө баш ийүүчүлөрдөн кыл, баш ийүүчү кыл, өзүңө моюн сунуучу кыл, өзүңө кайра кайтуучу кыл. Башка жакка кетип калсам, кайтар мени. Я, башка жакка кетип калсам, кайтар мени, я Алла. Кеттик. Робби тaqabbal tawbati, waghsil hawbati, wa ajib da'wati, wa sabbit hujjati, wa saddid lisani, wahdi qalbi, waslu sakhimata sadri. Allah. Кандай касиет, кандай керемет. Пайгамбарыбыздын тилинен
ушундай берекелүү дуалар чыгып атат, бизге үйрөтүп атат. О Раббым, тообамды кабыл кыл. Не кылайлы? Тообамды кабыл кыл. Мен күнөөкөрмүн, тооба кылдым. Катакермин, тооба кылдым. Я Алла, мен ушундай болбогон адаммын. Тооба кылдым, мени кабыл кыл тообамды. Тaqabbal таубати. Робби тaqabbal таубати. Тообамды кабыл кыл, я Алла. Ата-энемдин тообасын кабыл кыл. Бала чакамдын тообасын кабыл кыл. Бир туугандарым, мусулмандардын тообасын кабыл кыл, я. Тооба кабыл кылгандын белгиси ошол күнөөнү кайра кайталабай каласыз. Бүттү. Ассаламу алейкум болду, кетти. Экинчиси, вагсил хаубати, я Алла, менин каталарымды жууп кой. Тообамды кабыл кылгын. Каталарымды жууп сал. Ва ажиб даавати, дуамды кабыл кыл, я Алла. Тилегимди кабыл кыл. Ва ажиб даавати, дуамды кабыл кыл. Патамды кабыл кыл. Тилегимди кабыл кыл. Ва саббил худжати, худжатымды бекем кыл. Далилимди бекем кыл. Ва саддит лисани, тилимди түз кыл. Тилимди кандай кыл? Кыйшык кылбай, я Алла. Кыйшык кылбай, я Алла. Кыйшык болбойн, я Алла. Түз кыл, я Алла. Түз кыл, я Алла. Вахди калби, жүрөгүмө хидаят бергин. Васлу сахимата садри, көкүрөгүмдөгү жек көрүүнү алып салгын. Көкүрөгүмдөгү, ва фи риваятин фи калби, жүрөгүмдөгү, көкүрөгүмдөгү, жүрөгүмдөгү жек көрүү, хект. Сахимата деп коет, муну сахимат дегени, хект. Бул дегени ушул жек көргөн, жаман каалоону айтат. Мен жүрөгүмдөн, я Алла, жаман каалоону алып салчы. Бир дагы мен адамдарга жаманды каалабай жашайын деген сөз. Аны карасаңыз, кандай деген оңолуу, кандай деген Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге чакырып атат. Вакыт болуп калды. Мейли, дуаларды акырын шашылбай эле кеткени өз жакшы. Кудай кааласа, кийин биринчи күнгө чейин 1, 2, 3, 4 дуа болду. Экзамен болот. Жарымын көрбөй калбайлар аны. Зорго топтоп аткандан кийин. Экзамен болбойт, келе бергиле. Тамаша, бирок иншалла жаттайлы. Аракет кылайлы. Түшүнбөсөңүздөр сураңыздар, тартынбаңыздар. Иншалла, окуп бериңиздер, айтып бериңиздер. Биз бири-бирибизге бир тууганбыз. Бири-бирибизге, тажвид, аны деген ал. Харакат жок да. Харакет жок да. Мына жазылгандар да бар го. Мулар бардыгы ошолор болсо керек, туурабы? Мына жазып аткан. Ошолордон неме кылайлы? Акырын Кудай кааласын, аракет кылайлы. Эчтеке эмес. Рамазанга ушундай бир дуалар менен кирбейлиби? Я, периштелерди бир таң калтыртып. Ой, бул башкача болуп кетти го бул Рамазан. Периштелер бир таң калып калсын, я. Бул Бактыбек, бул талант, бул кубаныч. Да ким дегендер бар бизде, машалла. Кудай кааласа. Кудайым иншалла баарыбызга берсин таксырлар. Дүйнө ушундай кыска эле дүйнө экен. Бири-бирибизге ушу жакшылыктарды алмашып, беришип, бул акыйкат. Ушулар эртең кыямат күнү эстейбиз. Отуруп аттык беле, Кашкарийде эсиңердеби? Бардыгы. Ошон үчүн иншалла жаттайлы. Бул дуанын касиети. Дуана кылып салат. Дуа менен тамашалашпаш керек. Илгертен, байыртан биздин ата-бабаларыбыздын накыл сөздөрү бар, Жамгыр менен жер көгөрөт, дуа менен эл көгөрөт, дуа менен эл көгөрөт. Бул кылым карыткан сөздөр булар.